Саламатсыздарбы, урматтуу жалпы республикалык кеңешменин катышуучулары. Сөзүнүн алдында мен сиздерди ыйык Ороз айынын келиши менен куттуктаймын. Бардыгыңыздарга руханий чыдамкайлыкты жана бекемдикти, жакындарыңыздарга чың ден соолук жана бакубаттык каалаймын. Биз бүгүн ушундай кеңири курамда социалдык чөйрөнүн өкүлдөрүн чогултууну чечтик. Билим берүү, саламаттыкты сактоо, маданият жана социалдык коргоо жаатында иштеген адамдарды бардык аймактардан чакырдык. Өлкөнүн өсүп өнүгүүсүндөгү актуалдуу маселелерди талкуулап, алдыга койгон пландарыбызды сиздер менен бөлүшөлү деп жатабыз. Ошол эле учурда сиздердин да ойлорду, сунуштарды угалы. Мамлекет башчысы кызматына аттанганда республиканын бүт аймактарын түрө кыдырып чыкканымды билесиздер. Шайлоочулар менен жолугушканымда алдыга койгон биринчи милдетим элдин жашоо деңгээлин көтөрүү экендигин айтканмын. Билим берүүнүн сапаты менен медицинанын деңгээлин жогорулатууну башкы артыкчылык катары караймын. Деги эле биз эл агартуу деген жакшы сөздөн алыстап бараткандайбыз. Бул түшүнүктүн астында бир гана билим берүү эмес, маданиятта, сөздүн кеңири маанисинен алганда адам жөнүндө, анын руханий жактан да, саламаттыгы жактан да толук камкорлук турат. Менин президенттик кызматка киришкендеги номер биринчи жарлыгым инсандын руханий адеп акылактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө болгон. Кыргыз эли эгемендик доорунда 3 рет өтө чоң саясий толкунду башынан өткөрдү. Ошол кездин саясий, экономикалык, социалдык стандарттарына жана түзүлгөн карым-катнаштарына каршы карапайым эл тайманбастан көтөрүлгөндүгүн тастыктайт. Ошондуктан биз руханий адеп акылактык, маданий баалуулуктарды технологиялык процесстин акыркы жетишкендиктери менен табигый түрдө үндөшүп турган абалга жеткирүүнүн зарыл экендигин белгиледи. Кыргыз элинин кылымдар бою калыптанган каада салттарына таянып, өлкөбүздө жашаган бардык улуттар жана элдер менен биргеликте цивилизациялуу гүлдөгөн мамлекетти курууга алдыга карай умтулушубуз керектиги белгиленген. Булардан сырткары жарлыкта мамлекетибиздин жана коомубуздун негизин түзүп турган тарбиячылардын, мугалимдердин, дарыгерлердин кадыр баркын жана статусун көтөрүү боюнча так максаттар коюлган. Ошондой эле алардын ар биринин чыгармачылык жөндөмдүүлүктөрүн ачып, өнүктүрүү үчүн билим берүү тармагына окуу процессин жогорку деңгээлде жүргүзүүгө жөндөмдүү, таланттуу, педагогикалык жана илимий кызматкерлерди тартуу боюнча максималдуу түрдө ыңгайлуу шарттарды түзүү каралган. Ошентип, президент болуп шайлангандан кийинки эң биринчи жасаган кадамым дал мына ушул багытталды. Тагыраак айтканда, номер биринчи жарлыгым руханий адеп акылактык тарбияга арналды. Тагдырмага соңку жылдарда биздин элибиздин басып өткөн жолу, тарыхы тууралуу, кыйын кезеңдердеги ата-бабаларыбызга дем берген улуттук нарк насилдер жана биздин муңундун башына түшкөн кыйынчылыктар жөнүндө кеңири ой калчоого шарт түзгөндөй болду. Азыр биз бардык мүмкүнчүлүктөрдү толук пайдалана албай, эгемендүү мамлекетте эркин жана бактылуу жашоонун даамын дагы да жакшылап тата албай келгенибизге сиздерде эле мен дагы кейимин. Биз канткенде туруктуу өнүгүүгө жетип, ийгиликке карай өсүү жолуна чыга алабыз деп абдан көп ойлоном. Изги өзгөрүүлөргө жетүүнү камсыз кыла ала турган кыска жана кепил берчү ыкма барбы? Элимдин потенциалы алиге чейин ачылбагандыгынын сыры эмнеде деген суроолор мага таптакыр тынчтык бербейт. Жооп албетте түшүнүктүү жана айдан ачык. Биздин мамлекеттин эң башкы байлыгы биздин адамдарыбыз. Кыргызстандын көп улуттуу, таланттуу, ынтымактуу, сабырдуу жана
тырышчаак, эмгекчил эли. Табият жана тарыхта бизди куру кол калтырган эмес, өлкөбүз көптөгөн кен байлыктарга ээ. Биздин тоолор түрдүү ресурстарга бай. Жерибиз берекелүү жана кереметтүү кооз. Биздин өлкөнүн суулары мол жана мөлтүр таза. Кыргызстанда жанга жайлуу жана бактылуу жашоо үчүн бардык шарттар бар. Бирок биздин ийгиликке жетүүбүздүн башкы ачкычы бул биздин адам ресурстарыбыз. Эң эле пайдалуу жана узак мөөнөттүү пайда алып келе турган мыкты инвестициялар деп биз өз элибиздин өнүгүшүнө, билимине, саламаттыгына жана маданиятына салынган инвестицияларды атаганыбыз туура болот. Биз бактылуу өлкөбүз, анткени аркабызда мыкты жаштарыбыз турат. Калкыбыздын 65%дан ашыгын 30 жашка чейинки жаштар түзөт. 38% 18 жашка толо элек балдар, алар 2,5 миллиондон ашык. Ошондуктан мамлекеттик башкаруунун алган башкы багыты жана басымы биздин элибизге, айрыкча биздин балдарга арналган. Алар билимдүү жана дени сак болуп чоңоюшу керек. Алар эң жогорку деңгээлдеги билимге жана көндүмгө ээ болуп, глобалдык коомдогу башка куракташтары менен тең атаандашууга жетишип, 21-кылымдын орто ченинде өздөрүн өтө ишенимдүү сезиши керек. Бул жалпы улуттук максат баарыбызды ар кыл саясий көз караштарга, социалдык, маданий, регионалдык жана диний айырмачылыктарыбызга карабастан бир муштумдай биригүүгө чакырат. Биз баарыбыз ата энебиз. Балдарыбызга бул дүйнөдө татыктуу пайдубалды камсыз кылып берүүгө милдеттүүбүз. Азыр биз бардык күч аракетибизди жана ресурстарды бала бакча, мектептер, поликлиника жана ооруканалар, маданият үйлөрү жана башка бардык социалдык тармактарга жумшап, ата энесинин социалдык материалдык абалына карабастан шаардабы же алыскы тоолуу айылдабы жашаган жерине карабастан ар бир бөбөк жана өспүрүм бала үчүн илим менен техниканын акыркы жетишкендиктерине, билим деңгээлине, маданий жактан бай болушуна жана сапаттуу саламаттыкты сактоого жетишин камсыз кылышыбыз милдет. Бул биздин алдыбызда турган милдетибиз. Кыргызстандыктардын жаңы, күчтүү жана татыктуу муунун тарбиялоо милдетине жетүү биздин улуттук тилегибиз жана стратегиялык максатыбыз болууга тийиш. Дал ушул максаттын алдында баарыбыз жалпы элибиз биргеле. Урматтуу кеңешменин катышуучулары, албетте мындай амбициялуу, бийик максаттарды коюу менен бирге биз бүгүнкү социалдык тармактан жана мамлекеттик башкаруудан чоң натыйжаларды талап кылууга акылыбыз. Бул бир жак. Маанилүүсү ар бир мектепте, социалдык мекемеде каармандык менен эмгектенген, мекенчил, ушул залда отурган сиздердей инсандар болушу керек. Мамлекет такыр көңүл бурбай, минималдуу түрдө гана каржылап калган кыйын учурларда деле сиздер өз ишиңиздерге берилгендикти көрсөтүп, оор кыйынчылыктарды жеңип келгенсиздер. Күч кайратыңыздарды аябай, ден соолугуңуздарды да тобокелге салып, керек болсо үй бүлөдөгү көйгөйлөрдү да четке таштап, жеке кызыкчылыктарды арткы планга коюп, иш милдеттерди абийирдүүлүк менен аткарып келдиңиздер. Эгерде биз жогорку квалификациялуу жана атаандаштыкка жөндөмдүү жаңы муундагы кыргызстандыктарды тарбиялоо боюнча улуттук үмүт тилектерибиз менен стратегиялык максаттарыбызды курулай кыял, кооз сөз болуп калбасын десек, ага реалдуу жетүүнү кааласак, мамлекет социалдык тармактардын бардык мекемелерине орчундуу материалдык финансылык ресурстарды таап камсыздоого милдеттүү. Дал ушул максатта мен президенттик кызматка келген алгачкы күндөн тартып эле бардык күч аракетимди мамлекеттик бюджетти көбөйтүүгө жана чыңдоого арнап келе жатам. Мен бир тыйын да уурдабаймын, башкалардын уурдашына да жол бербеймин деп ант бергем. Эсиңиздерде болсо керек.
Эсиңиздерде болсо керек, мурда казынага кол салгандардын баарын кайра мамлекеттин эсебине төктүрө баштаганбыз, мындан ары да уланта беребиз. Ошондой эле салык жана бажет төлөмдөрүн жакшыртууну да талап кыла баштадым. Акылбек Үсенбекович башкарган министрлер кабинетинин алдына мен койгон эң башкы милдет бюджеттин кирешесин көбөйтүү болду. Бул жаңы команда кандай активдүү иштеп жатканын өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Натыйжалар көп деле күттүргөн жок, бат эле келе баштады. 2021 жылдын жыйынтыгы боюнча консолидацияланган бюджеттин көлөмү 311 миллиард сомго жетти. Бул жылы чогултууларды 400 миллиард сомго жеткирүү милдети коюлган. Кийинки жылга мен 500 миллиардка жеткирүү милдетин коюп жатам. Бизде андай мүмкүнчүлүктөр бар. Коррупцияны жок кылсак, чөнтөккө кетип аткандарды, агылып кетип аткандарды токтотсок эле биз жетип барабыз. Ага дагы бир аз убакыт керек, биз ага жетебиз буюрса. Биз азыр айыл чарбасына активдүү түрдө ресурстарды салып жатабыз. Мурда эч качан мындай болгон эмес. 26 миллиард сом кредит түрүндө фермерлерге 6% менен берилди. Ушул жерден бир нерсени баса белгилеп айта кетейин, урматтуу дыйкандар менен фермерлерибизге. Бул сумма албетте 100% дыйкандар менен фермерлерди быйыл эле камсыз кылып койгонго жетпейт. Анткени өлкө боюнча 500 миңге чукул дыйкан фермерлерибиз бар. Ошондуктан быйыл колубузда болгон каражаттын бардыгын мүмкүнчүлүгүбүз болушунча бердик. Быйыл кимиңерге жетишинче алып турсаңыздар, Кудай буюрса кийинки жылы толук камсыз кылабыз деп турабыз. Ирригацияга жана үрөндөргө бөлүнгөн каражаттар менен бирге башка ресурстар да каралып, быйыл айыл чарбасына жумшалган каражаттын жалпы суммасы 40 миллиард сомго жетет. Жылдын аягына чейин. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, биз өткөн жумада Балыкчыдан Кочкорго чейин темир жолду куруу иштерин баштадык. Азыркы кезде Камбар ата сыяктуу ири кести, чакан кестерди күн жана шамал менен иштетиле турган ондогон станцияларды быйылтадан тартып курууну пландап жатабыз. Ушул апрелдин аягында Кудай буюрса алды башталып калат. Урматтуу социалдык сектордун кызматкерлери, бүгүн биз бир нече министрликтер боюнча айлык акыларды жогорулатуу жөнүндө чечим кабыл алгандыгыбызды сиздерге кубанычым менен жарыялайм. Берген убадабыз боюнча сөзүбүзгө туруп, бүгүндөн тартып сиздердин айлыктарды көтөрдүк. Өткөн жылы өзүңүздөр билгендей, медиктердин айлыктарын көтөргөнбүз. Мен маданият тармагынын кызматкерлеринин айлыктарынан баштагым келип турат. Менин жарлыгыма ылайык биз айлык акыларды дээрлик 100%га көтөрдүк. Бир-эки мисал айта кетейин. Эгерде Аламүлүн райондук борбордук китепкананын жетектөөчү китепканачысынын айлык акысы мурда 10.875 сом болсо, эми 1-апрелден баштап анын айлык акысы 21.845 сомго, 2 эсеге көтөрүлдү. Нарындагы мамлекеттик областтык тарыхый этнографиялык музейдин жетектөөчү илимий кызматкери мурда 17.550 сом алса, эми 33.222 сом алат. Айлык менен кошо бийик тоолуу жерлер боюнча кошумча үстөк толук сакталды. Ош академиялык Бауур атындагы театрдын актёру мурда 17.700 сом алса, эми 28.239 сом айлык алат. Республикалык Баялинов атындагы балдар китепканасынын жетектөөчү китепканачысы мурда 9.000 сом айлык акы алып келсе, эми 1-апрелден баштап 20.444 сом алат. Эмгек жана социалдык коргоо министрлигинин кызматкерлери боюнча да биз айлыкты орточо 2 эсеге жогоруладык. Вначале мне хотелось бы особо выделить присутствующую здесь работницу Республиканского учреждения протезно-ортопедических изделий Ольгу Ивановну Николаевну. Она сидит в президиуме здесь.
Я имел честь поздравить вас, уважаемая Ольга Ивановна, в прошедший день 8 марта. Тогда вы от имени всех работников вашего завода обратились с просьбой о повышении зарплаты. Я очень рад сообщить вам, что правительством принято решение об удвоении зарплаты. Например, один из ваших коллег с 14-летним стажем сапожник, сам инвалид 3 группы, до этого получал зарплату около 18 тысяч сомов в месяц, а с этого месяца будет начисляться зарплата в 36 тысяч сом. Ошондой эле ушул жерде отурган Ат Башы райондук социалдык коргоо башкармалыгынын башчысы Тилек Султангазы уулуна да токтоло кетейин. Ал дагы президиумда отурат. Шайлоо өнөктүгү маалында сиз мага социалдык кызматкерлердин айлыгын көтөрүп берсеңиз деп кайрылган элеңиз. Бүгүн сиздин өтүнүштү толук канааттандырдык. Билесиздер, дал ушул адамдар жалгыз бой кары картаңдарыбызды ак ниеттен мамиле кылып, карап багып келишет. Ошондой эле турмушунда оор кырдаалга туш болгон балдарга да мээримин төгүп камкордук көрөт. Алардын айлыгы бийиктөө шартында 7500 сом эле болчу. Эми бул айдан баштап 14 000 сомго чейин, стажы көп болсо андан да көп алышат. Саламаттыкты сактоо тармагынын кызматкерлеринин эмгек акы фондусу орто эсеп менен 50%га жогорулатылды. Бул жерде айлык акылар категориялар үчүн төлөнчү төлөмдөрдү алып салуунун эсебинен жогорулатылат деген кептердин баары чындыкка коошпостугун дароо эле айтып кетейин. Биз категориялар үчүн төлөмдөрдү сактап калтырдык. Маселен, Сузак районунун номер 15-чи үй бүлөлүк дарыгерлер тобундагы 32 жылдык стажы бар үй бүлөлүк дарыгер мурда 17 000 сом алып келген болсо, 17 500 сом алып келген болсо, мындан ары ал 25 718 сом ала баштайт. Ысыккөл облустук бириккен ооруканасынын 14 жылдык стажы бар медайымы медсестра 1-апрелге чейин 11 000 сом алса, ушул айдан тартып 17 248 сом ала баштайт. Албетте, медицина кызматкерлеринин айлык акысын талаптагыдай деңгээлде көтөрө электерибиз өкүнүчтүү. Бирок Кудай буйрса ага да жетебиз. Келечекте дарыгерлер бир нечесе көп айлык акы алышы керек деп ойлойм. Учурда бүтүндөй бир чоң команда милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун системасын реформалоонун үстүндө иштеп жатат. Биз бул иштин натыйжасында медицина кызматкерлерине эмгек акы төлөө боюнча ачык айкын жана татыктуу системаны калыптандыруу үчүн чечкиндүү чаралар көрүлөт деп турабыз. Эми билим берүү министрлигине токтололу. Министрликке быйыл кошумча 16 миллиард сом ашык каражат бөлүп бердик. Муну менен билим берүү министрлиги эң көп каржыланган министрлик болуп калды. Мында бардык категориялардагы кызматкерлердин айлык акысы 50%дан жогору көтөрүлдү. Эмгек акы системасы калыбына келтирилди. Оклад системасына өткөздүк. Категорияларды дагы киргиздик. Бул жерде орто мектеп мугалимдеринин орточо айлыгы 80%га өстү дегенибиз менен чындыгында айрым учурларда айлык акы 3 эседен ашык көтөрүлдү. Маселен, Лейлек районундагы башталгыч класстын мугалимин алалы, педучилищаны бүтүргөн эмгек стажы жок мугалим мурда колуна 7200 сом алып келсе, 1-апрелден баштап ал колуна 21 800 сом алат. Көрүп турганыңыздарда 3 эсеге көбөйүп атат. Дагы бир мисал. Ысык Ата мектебинин педагогикалык иш стажы жок, бакалавр даражасына ээ математика мугалими 1-апрелге чейин 10 450 сом алса, эми 25 300 сом ала баштайт. Урматтуу мугалимдер, кымбаттуу ата-энелер, ушул жерден биз баса белгилеп коюшубуз керек. Мугалимдердин айлыгына акчабызды мындан ары дагы аябайбыз. Мүмкүнчүлүк болор замат дагы да жогорулатып беребиз. Бирок аларга коюлган талабыбызды дагы мындан ары катуу коебуз. Ушул айдан баштап бардык мектептерде аттестациялоо иштери жүргүзүлөт. Балдарыбызга, келечек муундарга сабакты эң татыктуу, эң акылдуу,
эң дастыкандарыбыз окутсун. Педагог диплому болбосо дагы атайын курстан өткөн ага эжелерди даярдап, биз быйыл жайында ар бир мектепке жок дегенде 10-15тен жаңы мугалимдерди алышыбыз керек. Өзгөчө математика, так илимдер, компьютер жана чет тил сабактарынан эң жогорку квалификациядагы мугалимдерге муктажбыз. Мен азыркы жаштарга дагы кайрыламын. Мектеп мугалими болуп иштеңиздер. Мындан жогорку ардак да, аброй да башка кесиптерде мындан ары өтө аз болот. Биздин улутубуздун эртеңки ийгилиги азыркы мектептерде гана жарала турганын эсибизден чыгарбашыбыз керек. Мектепке чейинки билим берүү мекемелеринин, бала бакчалардын тарбиячыларынын эмгек акысы дагы 80%га өстү. Эми бардык министрликтердин кенже жана техникалык кызматкерлерине өзүнчө токтоло кетейин. Биз аларды да унуткан жокпуз. Бул кызматкерлердин эмгегин адилеттүү баалоого өзгөчө көңүл бурдук. Алардын айлык акыларын дээрлик бардык жерде 2 эсеге жогоруладык. Кыргызстандыктар ошентип 1-апрелден тарта 309 миңге жакын социалдык тармактын кызматкерлеринин эмгек акысын жогорулатууга 2022 жылдын 9 айына кошумча 26 сом бөлдүк. 26 миллиард сом бөлдүк. Бул төлөмдөрдөн тышкары 1-июндан баштап балдарга жөлөк пулдарды, аларга жеке кам көргөндөргө жана башка категориядагыларга төлөмдөрдү көбөйтүүнү пландап жатабыз. Кудай буйрса дагы бир жолу көбөйтүп беребиз аларды. Өткөн жылы көбөйтүп бердик. Пенсияны адаттагыдай эле ушул жылдын октябрь айында көтөрүү планыбызда. Эмгек акыларды, жөлөк пулдарды жана башка төлөмдөрдү көтөрүү жөн эле номиналдуу эмес, олуттуу түрдө сезилерлик болуш үчүн бардык күч аракеттерибизди жумшайбыз. Ушул жерден дагы бир жолу баса белгилеп айтып кетейин. Биз бүгүн социалдык жана маданият тармактарында иштеген кызматкерлердин айлык акыларын көтөрдүк. Казынабыз толтура болсо бардык тармактардын айлык акыларын чогуу көтөрмөкпүз. Бирок сиздер мамлекеттик кызматкерлер жакшы билесиздер, казынабыз ченелүү. Ошондуктан ушуга чейин чыдаган жаныңыздар дагы бир аз чыдап турсаңыздар деп суранып кетер элем. Кудай буйрса силердин айлык акыларды дагы 2-кварталдан кийин караштырабыз. Ага чейин бюджетибизди толтуруп алабыз. Мекендештериме жалпы эле кыргызстандыктарга ачык айтып кайрылып кетейин. Ооба азыр абал оор, бардык жерде кымбатчылык, баалар өстү, жумуш жок. Эң зарыл деген нерселерге акча табуу кыйындап баратат. Дүйнөдөгү акыркы окуялардан улам кырдаал мындан да начарлап кетиши мүмкүн. Биз буга даяр болушубуз керек. Баарыңыздардан чыгымдарды кайра карап чыгып, кымбат буюмдарды сатып алууну кийинкиге жылдыра туруп, той топурду азайтып, каражатты ысырап кылбоого чакырам. Мен өз жарлыгым менен сөөк коюу адасына мал союуга чектөө киргизгенимди билесиздер. Бүгүнкү күндө мамлекеттик деңгээлдеги дагы, ар бир үй бүлөнүн деңгээлинде дагы эң негизги маселе бул азык-түлүк коопсуздугу. Айдоо жерлерибиздин 1 метр жерин дагы кысыр калтырбайлы, жаздын бир күнү жер менен иштөөгө, ар бир күнү жер менен иштөөгө убактыңыздарды жумшооңуздарды өтүнөм. Жаздын бир күнү жылга тете дейт. Мамлекет ар бир кыргызстандыкка социалдык жактан кам көрүү үчүн бар күчүн аябайбыз, колубуздан келген жардамыбызды берип турабыз. Буга бөркүңүздө ишене берсеңиздер болот. Эмгекчилер күнү 1 майда Кудай буйрса айтылган эмгек акыңыздарды аласыздар. Дагы бир жолу кубанычыңыздар болот деп ишенем ошол күнү. Мамлекетибиз дайыма туруктуу өнүгүүгө багыт ала берсин. Ар дайым бири-бирибизди колдоп, ынтымакта жашайлы, жергебизде тынчтык болсун. Сүйүктүү Кыргызстаныбызды жаратканыбыз өзү колдосун.